Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта ноокаттын ушул Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Боркодон, достор, бул Кубанычыканын энчи атын тартууга келдик. Ат сатууга чыгып турат. Эгерде жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Анда чыгарылыш тууралуу сиздерге маалыматты берүүнү баштайбыз. Кубаныч ака, ассалому алейкум! Ден соолук, иштер жакшы беке? Жакшы, жакшы. Энчи атты сатат экенсиз да, Аллага шүгүр, жакшы. Сатайлы, улактар бүттү. Улак сезон бүттү дең. Аке, таза кандуу карабайыр окшойт, а? Карабай, карабай. Таза кандуу окшойт, а? Жалал Абадтын аты. Жалал Абадтын аты. Бүгүн канча болду эми, ака, келгенине сизге? Атты мага келгенине 2 жыл болуп калды. 2 жыл. Кандай койгон? 2 жыл. Жана мүчөлөрүн бир тартып. Мүчөлөрүн бир көрөлү, а? Достор, атты көрсөңүздөр болот. Чындыгында чоң ат экен. Карабайырдын таза кандуусу, мына кашкабагы келишкен, табактуу ат экен да. Анан көкүрөгү дагы кең, достор, мынакей. Казыктары таза, казыктары таза. Жашы тууралуу айттыңызбы? Жаш 8 жаш, а? 8 жаш. Бою канча чыгып калат? Бою 163. 63, 65 чыкпайт дең. Мына, достор, көрсөңүздөр болот. 63үнө жооп тең, а? Жакшы, жакшы. Аттын ден соолугу жакшы бекен? Ден соолугу жеп ичкен. Ушундай түз бактыяк, түз бастырып, чатаягын бир көрөлү. Мына чатаягы дагы кең, достор, көрдүңүздөрбү? Аттын мүнөзү жоош, а, кармаганга? Мүнөзү караганга өтө жоош. Кармаганга жоош. Жаш балдар хам карай. Анан, Кубаныч ака, бунун үйүрү кандай болушу мүмкүн? Үйүргө койсо болобу? Үйүрдө жүргөн. Мага келгенге чейин эми бизде үйүр жок, коюлбады. 2 жыл. Коюлбады дең. Сизде көбүнчө ошо улакта кызмат кылып турган да. Улакка чалып турган. Бир чабып көрсөтөлү анда атты. Аягын бир көрсөтүп коелум, Бактыяр, жактан бери. Бир коюп коюп. Бактыяр, мына келер. Мына келер. Бияка карат бир. Үстүгө бир коюп коер, үстүгө ушул жерден. А машина өткөзсүн. Достор, сиздерге чуркабашын бир көрөлү. Бир кое бер. Айда, жандар, мына. Мына, достор. Чуркабашын бир көрсөңүздөр болот аттын. Любой улакта сынаса болобу, Кубаныч ака, атты? Чабып көрүп, текшерип ала берет. Бол, токтой бер, токтой бер. Болду, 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 болду. Болду, токтой бер, Бактыбек. Кызып калды окшойт, а? Кызып калды. А, Кубаныч ака, бунун хайванаты кандай эле, ака? Жөнүндө тору деп койду. Тору. Байтору же арча тору, ака? Болду, ошондой кой. Алган адам өзү коет, а? Баасын айтың, ака, бир келиштирип, эл сурай турган кылып. Азыр сата турганымды айтат. 2600 доллар. 2600 доллар. Кеми бар, а? Жолунда кичине түшүп. Жол жобосуна түшүп бересиз. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. 2600 доллар кеми бар, достор. Анда, Кубаныч ака, соодаңызды берсин, ака. Бир жакшы клиенттер келсин. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.